Бүгүн желпип, салкыныраак шамал согуп турат батыштан чыгышты көздөй, туугандар. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр! Бүгүн күнгө дем алыш күнү, 4-число, 8-ай, 2024-жыл. Бишкек убактысы буюрса түшкү саат 11:30. Бул чыгарылышта мен сиздерге адаттагыдай жалаң бешинчи сектордогу бюджетный автоунаалар боюнча көргөзмөкчүмүн. Так, жолдун эки чети жанагы чалаптан туруптур. Так, базарда жүргөн элдердин маанайын мен сиздерге мындай видеонун жүрүшүндө айтып берейин, көргөзүп берейин. Бисмилля рахман рахим. Дайын болсоңуздар, «Мен дайынмын» деп комментарий калтырып коюңуздар, туугандар. Буюрса, ушул Форд Мондеодон баштайбыз. Көрүп атат окшойт. Так, Форд Мондео, чыгарылган жылы 2002, 1.8 дейт. Сиздики беке? 350 миң сом коюлуптур. 0508 12 03 38. Канча баа кылып атат базар? Берелек. Бере элекпи? Инилерибиз көрүп атат. Кара түстө экен Форд Мондео, кожаный салон дейт, полный комплектация дейт экөөбүз. Дагы канча машинаңыз бар? Ниссан бар. А, так, жакшы. Канчага берчү дейсиз? 320 болот. 320 токотору. Болот турган. Тоголокко болбойбу? Жок. Ойлонуп көрөсүз, может. Жок. Болду, базарыңыз берсин. Так, Ниссан турат, Альмера Тина экен, 380 миң сом коюлуптур. Бул дагы ошол жанакы эле номерге байланышка чыгасыздар. Мына машина дагы жакшы машина болот негизи, жумшак, күмүш түстө экен. Кеттик, улантабыз. Андан кийин Passat B4 турат, 94-жылы чыгарылган, 1.8 объем, монопривод экен, 360 миң сом, 0500 менен 11 79 79. Баллондордун абалы жакшы экен, летний коюлуптур, кама универсал. Туугандар, ушул машинени дагы көптөр сурайт, ушундай Passat тартып койчу деп. Мынакей, сиздердин суранычыңыздар менен 350 миң тегерек экен. Так, жакшы, кеттик дальше. Мазда кайсы эле бул? Тонировкасы менен экен. Срочно деп коюптур. 94-жылы чыгарылган, 130 миң, мини торг болот экен. 0500 менен 212 717, үстүндө люк менен. Так, бампер жагына бир аз покраска кылып коюш керек экен. Бюджетный машина, туугандар, 100 миңдин тегереги. Кийинки унаабыз бул Mazda Капелла, газ, бензин, автомат экен, туугандар, эки объем, состояние хороший дейт, 430 миң сом, 0703 89 88 89. Мындай мухобойка. Мына машина сатылдыбы? О, мерс сатылды окшойт. Мынакей, мерс айдатып чыгып кетти. Буюрса, чү дегенче эле эртең менен саат 11:30 болуп калды. Так, мынау машинанын состояниясы дагы жакшы экен. Аке, сиздикиби? Сиздики эмеспи? Артында фаркобу менен жакшы. Мындай кемчиликтери бар, алмаштырып аласыздар. Так, ички салонун дагы көргөзүп коеюнчу. Мынакей, автомат коробка экен. Так, баллондору зимний, момундай куюлма дискада, 195 65 R15, жакшы, жарашыктуу диска коюлуптур. Так, андан кийинки бул Субара Импреза экен. Фарасын которуп коесуздар. Так, 04, Жалалабадский, 1.5 объем дейт. 410 миң сом, 0500 менен 36 37 38. Номер да сол экен. 36 37 38. Subaru Impreza. Багажда кенен экен. Хэтчбек. Карап көрө бересиздер. Андан кийин Honda Civic. Honda Civic мынакей. Honda Civic. Так. Левый руль, механик экен. Чыгарылган жылы 2002, 1.5, 430 миң сом, 0550 34 91 49. Ветровиктер бар экен. Ева поликтер бар, полный электропакет. Ассаламу алейкум. Канча көрөйүн деп атасыз, аке? 430 атабыз. 430 миң сурап атабыз дейт, дагы түшүп берет экен. Чалып көрөсүздөр. Асман цвет экен, асман түстө. Так. Мерс канча коюлуптур, мерс? Ассаламу алейкум. 702 менен 02 90 07, 8500 доллар. Акебиз тартпай эле койчу деп суранып атат. Макул, карап көрө бересиздер. Мынанда Калдина турат. Ой, Авенсис экен. Автомат коробка экен. 2000 жылы чыгарылган, автомат коробка, 1.8 без вложения. 530 миң сом, 0706 86 41 36 04. Жалалабадский, ак цвет сонун экен, э. Буда да ветровиктер коюлган мындай шамал тосконго. Ички салону, бирок мына машинанын состояниясы действительно жакшы экен, э. 520 миң дагы. 500 бердиби, аке? Үстүндө дугасы менен. 504 киши берди окшойт. Номер сатылбайбы? Сертификат менен. Сертификат менен, ошский экен, а? 77 77. Точно сатпайсызбы номерди? Алейкум. А, сиздикиби? А. Сатың номерди. А? Канчага? Билбейм, канчага бересиз? А. Сертификат менен, туугандар, могу номерди карасаңыздар, бул эски баягы номерлерден да. Канча турат, комментарий жазып коюңуздарчы. Аке, ошский. Ошский номер 77 77. Таластыктарына тагып алса болот. Таластыкта. Оштуктар болсо алып коюп алса болот, а? Коюп любой. Жакшы. Гражданин болсо. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Так, улантабыз, туугандар. Мына жакта дагы кызыктуу машиналар турат, ушуларды дагы көргөзөйлүчү. Мына жерде мына машинени канча коюптур, а? Арзан болуш керек. 400 миң сом коюлуптур, 2001, 705 менен 08 88 99, 400 миң сом экен, э. Карап көрөсүздөр. Так, жакшы. Мында япошка турат. Toyota Is, чыгарылган жылы 2003 экен. 1.3 автомат коробка, 6900 доллар, 0508 23 11 38. Баллондорун майлап коюптур. Көрдүңүздөрбү? Жылтыратып. Белый жемчуг экен. Так. Мына жерде соода болуп атат окшойт. Так, Nissan Almera, 1.8 объем, 2001, механик экен, 320 миң сом, 0700 менен 09 95 18. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолук жакшы? Болду. Сиздикиби? Көрүп атасыңарбы? Кандай экен машина? Баа бердиңерби же эмне кылып атасыңар? Реклама тартасың. А, ютуб кала. Макул. Жакшы экен мынау машина. 06 ошский. Так, жакшы. Улантабыз. Кийинки унаабыз Toyota Camry 30. Чыгарылган жылы 2004, 2.4 американец дейт. 850 миң сом, 0704 84 54 93. Көрүп атасыңар, жигиттер. Оо, көрүп атам. Кандай экен машина? Жакшы экен. Тегерек четин бир катар көргөзүп коелу. Артында спойлер менен. Так, ичинде өзүнүн баягындай штатный дисплей дейби. Жакшы экен. Чалып көрүңүздөр, байланышып көрүңүздөр. Улантабыз. Мындан кийинки CRV, чыгарылган жылы 2, 1999, 2 объем, обмен бар дейт. 4 499 999 сом, 0505 84 65 65. Машиналар бир аз чарчап калыптыр, эми уже булардын эскилиги жетип калды, туугандар. Андай вложениялары бар. Так. Жакшы. Mazda 6. Камера бар экен задний бет. Пятизвездочный куюлма диска. Ичинде монитор бар экен, Android, кондиционер и автомат коробка экен, туугандар. Баллондордун протекторлору да жакшы экен. Так, жакшы. Бирок машина боюнча информация коюп тур. Машина состояниясы аябай жакшы экен. Аябай жакшы экен. Так, улантабыз. Мында дагы бир Mazda 6 турат. Мунун дагы информация жок машина боюнча, эжеке өзү отурат ичинде. Эже, баасын канча койгонсуз? 5 сурап атат. А, сиздики? 5 сурап атабы? 5000 доллар экен. Примерный баалары. Тети да ошол. Бир кол карагыла, бир чириги жок, кара, бүт родной эмелерине карасаң. А, наркынысы да ошо 5000 доллардын тегереги болуш керек. Экөө бар экен, жакшы. Ал 6,5бы? А, жакшы. Так, кийинки унаабыз. Nissan Almera Tina 2004, 1.8, 480 миң сом, 0553 999 533. Жакшы экен. Ички салон боюнча. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Таптаза экен, э. Көрүңүздөр. Канчага берейин деп атасыз? 480. 80. В родном окрасе, идеальный состояние. Полный родной окрас дейт, состояниясы идеальный дейт. 480 миң сом экен. Артына фаркоп менен. Так, мынау эмне машина эле? Маверик, Ford Maverick. Так, чыгарылган жылы 2002 экен, 3 куб, автомат коробка, 6700 доллар, 0555 155 116. Байке, бул бензинби, дизельби? Бензин, а? Полный электропакет экен. Ford Maverick. Мынау жагы стептердикиндей экен. Скорость. Так, телефон номерге байланышып көрөсүздөр. Ford Maverick. Так, мынанда Мерс турат, информация жок. Кеттик, улантабыз. Opel Zafira турат. Чыгарылган жылы 2003, автомат коробка экен, 1.8 бензин, 380 миң сом, 0505 45 03 55 же 30 05 55 экен, туугандар. Семиместный. Серебристый, жакшы экен состояниясы. Состояниясы жакшы экен. Так, Nissan Primat турат. Арт жагында. Так. Чыгарылган жылы 2004 экен. 1.8 механика, 300 миң сом, 0990 40 44 80. 40 44 80 03, Баткенский. Так, жакшы. Honda Stream. Правый руль. Мотор жагы жакшы экен. Так, чыгарылган жылы 2003, 1.7, 530 миң сом, 0700 менен 01 12 10. Самолет учуп турат ичинде. Канча болот шеп колго тиери? 510 миң сом болот экен, туугандар. Көрүңүздөрчү. Ичин да бир катар көргөзүп коелу. Ева поликтер бар экен. Салондун состояниясы жакшы экен. Мына караңыздар. Состояниясы жакшы экен бирок. Жети орундуу. Төтө гүлүштүл жагы да куп-кургак. Так, жакшы. Улантабыз. Чалып көрө бересиздер, туугандар. Но машинанын действительно состояниясы жакшы экен. Так, мына жакта Corolla, Passat'тар бүт ушул жакта экен. Ушул жакта бир катар көргөзөйүн. Мына бир чекеден баштайынчы. Жалаң Passat, Corolla турат. Жаш, фиолетовый экен Passat. 91 жылы чыгарылган, 1.8 мотор, не дымит дейт, ходовая гур дейт. Жакшы экен. 225 миң сом, 0707 003 626. Только айдаш керекпи? Канча болот окончательно? 210 миң сом болот экен, туугандар. Карап көрүңүздөр. Так, мында дагы бир Audi турат. 200 миңге түштү, туугандар. Так, могу Audини караңыздар, э. Чекчейт го. А? Кандай экен? Бир баа бериңиздерчи. Вообще сонун экен. Так. HS 4 кузов, чыгарылган жыл 95, 2.6 объем, 440 миң сом, 0502 27 27 78. Жакшы экен. Состояние си идеальный дейт. Карап көрө бересиздер. Мондо Toyota Corolla Verso эле. Ооба, Toyota Corolla Verso 2008, 2.2 дизель экен. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Аксылыктар барбы? Мына аксынан көрүп аткандар болсо. Аксы сила. Волейболдо ушул биздин туугандар аксынын атын чыгарган. Алла ыраазы болсун. Так, 620 миң сомго Corolla Verso, 708 25 91 91 экен. Мокрый асфальт, туугандар. Состояние си жакшы экен. Ох, жабык экен да, көргөзөйүн дедим эле. Идеальный экен бирок, парковый менен. Караңыздарчы. Томпойгон сонун машина да. Так, седан издегендер барбы? Passat. Ассаламу алейкум. Так, 91 жыл чыгарылган 1.8 монопрыск, 300 миң сом, 0702 22 25 26. Биринчи хозяин бы? Союзду бузгандан бериби? Ветровиктер бар экен. Бирок состояние сы жакшы экен. Состояние сы өтө Баары жогунун бар мына. өтө жакшы экен. Ого, анасы. Атам айдачы муну. Жумушу туруп калды көптөн бери. Көптөн бери 247 миң пробег экен, а? Бүт сиденья ларын көрөсүң. Бирок таза экен, э. Таза, таза. Канча болот эми колго тиери? 290. 290 миң, а? Бишкекте болобу? Бишкекте болот. Болду. Чалып көрөсүздөр. Документтер бүт таза. Полный даяр экен, а? Сразу оформление, туугандар. Бирок состояние сы өтө жакшы экен, э. Ну, ылдый жагын караңыздар. Так, жакшы, улантабыз. Кийинки унаабыз Венто. 230 миң сомго 1.8 монопрыск, Volkswagen Vento, 708 менен 388 489 экен, туугандар. Жасай турган жерлери бар. А, бул российский номер экен. Россиядан келиптир. Бул седан. Мына жерде дагы бир универсалы турат. Так. Автоунаанын чыгарылган жылы 91 экен, эки объем, договор деп коюптур. 703 49 35 38. Азыр баасын сурап берем, туугандар. Мотор жагын бир катар жууп тазалап коюш керек экен. Монопрыск. Баасы канча, шеп? 250 миң сом. Мунун да состояние сы жакшы экен бирок. Состояние сы өтө жакшы экен. Муну B4 деп коет буну. 94 жылы чыгарылган 1.8 объем экен. Монопрыск, 250 миң сом, 0708 89 58 96 77, үстүндө люк менен, күмүш түстө. Артында фаркоп бар. Так, жакшы. Улантабыз, туугандар. Буюрса. Мында бир аягыга Нексияны кошуп коелу. Же болбосо сиздер кийинки видеонон көрө аласыздар. Биз ушул жерден токтотобуз. Бул жакта кийинки видеобуз жалаң Россиядан келген унаалар. Бул жумада мыногу Россиядан келген тарапта башкача жакшы жакшы машиналар келип калыптыр. Мынакей, көрүп турасыздар өзүңүздөр. Бул жакта турат, бул жакта турат. Мынау машиналар жок болчу. Бул машина жок болчу. Ух, ата сары Нива келип калыптыр, караңыздарчы. Көрдүңүздөрмү? Менин колумдун учунда турат. Буюрса, кийинки чыгарылышта сиздерге ушул Россиядан келген унаалар боюнча көргөзөбүз.